Мына мынтип куттуу студиябыздын төрүнө биз болсо ошол эл ичинен чыгып келе жаткан элдик таланттарды, ошол музыка, нотадан билими бар жигиттерди чакырып алдык. Ассаламу алейкумдар. Ассаламу алейкум. Кутман кут болсун. Чоң рахмат айкеси. Ана мына баягы жигит болсоң шок болсоң дейт Мына эртең менен эрте шайыр шаңдуу шайдоот келдиңиздер, пунктуалдуу болуп, өз убагында келдиңиздер. Биз дагы ыраазы болуп турабыз. Баягы ырчылар көбүнчө уктап калуу, кечигип калуу деген илдетти ала жүрүшчү эле дегеним го. Эми силер азыр студент экенсиңер, Жигиттерди мен тааныштырып койгум бар кененирээк. Бул биздин жаныбызда эле Ыбырай Туманов атындагы мамлекеттик музыкалык окуу жайынын 2-курсунун студенттери келип олтурат. Чекесинен мен тааныштыра берейин, андан кийин өздөрү амандашсын. Менин мына жанымда олтурган Балтмейстерин кармап алып, Ыйманызат Амандыков деген ырчы жигит. Жана ошондой эле мына ортодо олтурган шылдырагын көрсөтүп койсо болот. Адилет Карыев деген ырчы жигитибиз. Жана ошондой эле мына гитаранын коштоосунда бүгүн дагы өзүм жеке номур аткарып берем деп талпынып келген ырчыбыздын бири Нуржигит Кубанычбеков. Куш келиңиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Келгиле, жалпы эл менен амандашып алгыла. Ассаламу алейкум жалпы телекөрүүчүлөр. Ушундай бүгүнкү жакшылык күндө биз сиздердин бир куттуу студияңыздарда жүз көрүшүп турганыбызга Кудайга миң мертебе шүгүр. Маанайы сонун буюрса бир телекөрүүчүлөргө бир жакшы маанай тартуулайлы деген ниет максат менен келип отурабыз. Азаматсың. Иманзат. Саламатсыздарбы жалпы телекөрүүчүлөр, биз деген силерге жагымдуу маанай тартуулаганы келдик буюрса, бизди көрүп отуруптуруңуздар. Баракет. Жакшылыктын жарчылары, мына өзүлөрү айткандай. Келе кой Нуржигит. Саламатсыздарбы? Бизди чакырганыңыз үчүн чоң рахмат. Сиздерге биз жакшы маанай тартуулоо үчүн келдик. Көңүлдүү өтсүн, шаңдуу өтсүн. Эми буюрса силер менен биргеликте болуш керек. Шаңдуу өтүшкө, шарт биз беребиз. Көрүүчүлөрдүн баардыгы эми көгөлдөр телеге көз жүгүртүп, биз менен эргип алып, кошо жарышып ырдап, жакшы олтуруңуздар. Жараткандын ар бир күнү майрам, туурабы? Тирүүлүктүн өзү майрам. Ден соолугуң болуп турса, эртең менен турсаң, шуулдап турсаң, акылың, ой чабытың ого бетер ашып ташып, бүгүн баланча иштерди кылып салам деп билек түрүнүп, ошол жака жумшалып турсаң, анан ошого баягы эртең менен турганда ар бирибиздин эле маанайыбыз ой сонун деп, менин эч кандай карызым жок дей албайсың да. Кантсе дагы баары бир кошунага жок дегенде бир 2 жумуртка карызсың дегендейчи. Анан силер ошонун баарын унуткарып, жайгарып, жакшы бир шаңдуу отуруп бериңиздер. Анан эми бүгүн космос күнү экен. Майрам Майрамыңыздар. Бала кезде кыйгалганча эле космоско учабыз. Биз музыка дүйнөсү менен учабыз. Буюрса. Музыка дүйнөсү өзгөчө бир дүйнө, аны мен жакшы көрөм, жакшы тааныйм. Ушундай бир эмоция калтырып ийген бир учурлары болот, кыйкырып, шаңдуу бийлеп ийген кез болот дегендей. Той топурда жүрөсүңөр да. Ошол жактан эми көп кызык баштан өтсө керек. Ар кандай адамдар бар, уникалдуу адамдар бар. Алар менен той өткөрүү өзгөчө бир эсте кала берет, күлкүлүү мүнөттөрү, дасторкон үстүндө болот, сөздөрү болот, ырлары болот, бийлери болот дегендей. Эми ошонун баарын мен жөнүн айтпай элем, балким эстеп турасыңар, кичине ортосунан кыстырып, жарайбы? Эми баягы Азаматтын жакшысы азыраак сүйлөп көп тыңшайт дейт. Негизичи. Мен тыңшап берейин, сиздер болсо ырдап бериңиздер. Сүйлөштүкпү? Кайсыл чыгармадан баштасак болот анда? Калайыкка. Эми жалпы телекөрүүчүлөрдүн урматына бир Таң сыры деген бир жагымдуу чыгарманы аткарып өтөлү келиңиздер, Сыйлуу таң атты бүгүн дагы, Çağılgan nurlarından vurgan
tutan seni Kandak ettin tanrısaldın ölgünü Davallayım ayrılganda ay çürü Artık bir git başka жердің bülbülü Arbalsan da bir gelirsin ala dolu bülbülü Sanılganda bir gelirsin, sargayganda bir gelirsin ala dolu bülbülü Ağlaverin bekenimde senesi Yürüsü gitti bağız şeridi aman son Ötünürüm bökürümdü senesi Yürgün sayın canım bir gün yanar son Canım bir gün üskürüm yanır yanar zor Canım bir gün üskürüm canım bir gün üskürüm yanır yanar zor Sandan da bir gelirsin sargayganda bir gelirsin ala dolu bülbülü ala dolu bülbülü Ай баракелде. Мыкты аткаруу болду. Эми бул музыка негизи композитор Сардарбек Жумалиевке таандык эмеспи? Мыкты чыгарма. Бул чыгарма баягы бир карасаң шаңды угулат, бир карасаң муңду угулат, бир өзгөчө бир аты аталгандай таң сыры, бирок өзүнүн музыкасынын бир сыры бар да. Мыкты аткарып. Анан силерге мындай суроо берейин деп турам. Эми жигит болгондон кийин сөзсүз түрдө кимдиктен тамган жери болот да. Кимдиктен тамган жерде кадырлап, барктап айта жүрүү шарт болот дегендей, кайдансың, кимсиң, кимдин тукумунансың дегендейчи. Анан кыскача баягы айтып берсеңер, кайсы жердин кулуну болосуңар? Бул жак баштап берсең. Мен Кубанычбеков Нуржигит, Скөл обласына караштуу Түп районуна караштуу Чоң Тогузбай деген айылда жарык дүйнөгө келген. Чоң Тогузбай деген айыл өзү кичинекей эле айыл, бирок жерден көптөгөн таланттар чыккан, мыкты жаш таланттар өсүп келатат. Мен айылымды абдан жакшы көрөм. Туугандарыбыз, айылдаштарым көрүп аткан болсо ысык салам айтам. Ошол. Баракелде. Жакшы болот. Биз Караев Адлет өзүбүз Жети Көз районуна караштуу Чырак айылынын тургуну болобуз. Чырак айылында өсүп чоңоюп, Чырак айылынын Таал акын орто мектебин аяктаганбыз. Азыркы учурда биз Ыбырай Туман музыкалык окуу жайынын 2-курс студентибиз. Ошол Чырак айылынан көрүп отургандар болсо, жалпыңыздарга салам. Өзүңүздөрдүн улуңуздар, өзүңүздөрдүн балаңыздар. Райымбектин баласы Адлет мен болом. Ай баракелде. Мансат? Мен болсо Тоң районуна караштуу Тоң айылына жарык дүйнөгө келгем. Анан Азиз Салиев аттуу мектебин бүткөм. Азыркы учурда Ыбырай Туман училищанын 2-курсунун студенти болом. Чөңөр ушунда группалашсыңар да? Ооба. 2-курс. Анан айтып калачы, ушул музыкалык окуу жайдагы бир күндүк окууңар жөнүндө айтып бергилечи. Кандай башталат, кандай аяктайт, эмнелер менен башталат? Негизи эле өзү бир музыканын жети нотасы бир жети аалам го. А бул биздин училищада тоже бир өзүнчө бир аалам. Эртең менен келебиз. Биздин окуубуз негизи саат 8ден баштап кечки саат 5ке чейин уланат да. Анан кээ бир окуу жайларга билбейм, биз негизи аспапты кармап алып, биз отурушубуз керек да, аны менен үйрөнүп, кечке чейин аны менен мындайча айтканда занимательство этип отуруш керекбиз керек. Антпесе эч нерсе чыкпайт. Училищада бир күн
биздин үйүбүз эле кадимки үй деп эле айтсак болот негизи. Ичинде бир той өтүп аткандай эле болсо керек деп элестетем да. Ал жакта эми Бул жагында бирөө деп атат, бул жагында бирөө чертип кыйкылдатып үйрөнүп атат аккордеон. ооба Ошондой ошондой жагында угулат. бирөө ары бери басып жүрөт, үнүн ачып. Ошондой угулат, бирок биздин ал жакка эми музыканттар жалпы билими бар музыканттар бул эме той жакка көбүнчө басым жасабайбыз да. Биз ал жактан нота менен чертилебиз, оркестр жана ошондой эле бизде актерский искусство ал жагы өзүнчө класстарга бөлүнүп да, биздики кадимкидей эле. Эми кирип көрсөңүздөр болот албетте, эми буюрса бир жакын абитуриенттер келиңиздер, окуңуздар, музыкальный училище эң сонун жер. Биз дагы тапшырганбыз, өкүнбөйбүз эч качан. Жакшы. Мен дагы ушул сураганым бир барып агайлар менен таанышып, могу эркини үйрөнгүм келип жүрөт да. Буюрса негизи барып агайларга жазылып үйрөнсөңүздөр болот албетте. Жакшы болот. Жалпы көрүүчүлөргө дагы маалымат болду окшойт. Анан жигиттер өздөрүнүн айылдары жөнүндө айтып берди. Эми экинчи курс болгондон кийин кашка айыл деп билинип турат. Турмуш кура элексиңер атайм азырынча. Жакшы. Талапкерлер көп болуш керек эми. Пока что жок. Сиздер болсо экран алдында жазылган сандарга WhatsApp аркылуу SMS каттардан жазыңыздар. Жигиттерге болгон суроолор болобу, же балким жакындуу ырлардан суранат чыгарсыздарбы, же жөн гана жылуу мамиле, жакшы сөз, каалоо тилек арнап коесуздарбы? Ошону менен биргеликте эле бүгүн 12 апрель жакындарыңыздын туган күн жакшылыгы болот чыгар. Ошонун баарын каттап туруңуздар, биз өз дарегине жеткизели. Эми жигиттер кандай кылалык? Дагы бирди жугуу менен кылалык. Жугуу менен деген соң бир менен экинин ортосунан желетпейт го. Эми андыктан биз жагымдуу чыгарманы жаңырталы. Жаз келип сүйүүлөр көчөй баштаптыр, эми бир сүйүүнүн керемети деген бир жагымдуу чыгарма болсун да. Жаштардын урматына калыңыздар. Замир Казакбаевдин сөзүнө жазылган, Мирбек Иманбеков аткарып жүргөн, Canım göz bahtın üçün görüşkünge dolu akın var düşüncü oy boktoy olgon yerinden senin önümde emes yüzündesi düşündüktür göbüz adet tanışkanda zırdı Cana kalsa canım Sura batırmın atırginde O sünün geremedi Göğüz adet tanışkanda sürdü Cana kalsa canım Sura batırmın atırginde O sünün geremedi Orulgan cerden üzgün gülzarday Olun dostunu kızını turdum düz Allah Özünde çürük göz görüp emin Hep sen olur suyumde şimdi uğal var Göbüz adet tanışkanda sürgün Cadan alsa canım Sonra battırmın atenginde O sürün geremedi Göbüz adet tanışkanda sürgün Cadan alsa canım Sonra battırmın atenginde O sürün geremedi Любовь geremedi Баракелди. Мыкты аткаруу болду. Биринчи жолу угуп атам аккордеон, чылдырак, анан гитаранын коштоосунда ушуларды. Эми нотанын тилин билгенден кийин ар бир ырды ала берет туурабы? Ооба. Мейли ал комуз болсун, мейли ал кылгыяк менен болсун дегендей. Жакшы, мыкты аткаруу болду. Эми мындай кат келип атат.
Кутман таң, көл таң, ишиңиздерге ийгилик, тунук эфир каалаймын. Бүгүнкү жаш таланттарга чыгармачылык ийгилик каалаймын. Азаматтар өнөрүңөр өркүндөп өсө берсин. Ошондой эле бүгүн неберем Сары Тала айылынын тургуну Айтунуктун тулган күнү эле ден соолукта болуп, ата-энеси жерге жээги менен аман болуп келечекте биз сыймыктанган бактылуу кыз болуусуна тилектешмин. Ыйманазаттын бир тууган жээни болот. Бир жагымдуу чыгарма арнап коесуздарбы? Суранабыз дейт. Эң сонун баракелде. Таныдыкпы? Ооба, таныдык. Сары Талада эжемдин кызы. Тулган күнү менен көп жашап өмүрүң узун болсун. Ушундай өмүрүң узун болуп биздин жаныбызда ушинтип жаркырап жайнап жүрө бер. Окуң жакшы оку. Тайкеңдин атынан анда, Биздин атынан жазым келип жатты чыгарма болсун. жакшы болот. Айтунуктун урматы дегеңиздер, Коелу, кабыл алыңыздар. Aydan yürü sana kapılır, tarihinde vardı çalınır. Can erginin yumuşak gülgünün, carını atkan tanrıdır. Can erginin yumuşak gülgünün, carını atkan tanrıdır. Bulbulsun bul, kuşlar bağında, anda gelip kontu çağırma. O çağrından orun vereyim, bütmeli gülüm sarına. O çağrından orun vereyim, bütmeli gülüm sarına. Kılgırası yeğenin çalır, kirpiğinden sırlının tanır. Caz gülü bolsun, cimarındı çal, cadırası canın çalır. Caz gülü bolsun, cimarındı çal, cadırasını canın çalır. Caz gülü bolsun, civarındı çal, cadırasını canın çalır. Cadırasını canın çalır. Баракелде, мыкты аткарып болду. Ассаламу алейкум, ысык көл таңы, ишиңерге ийгилик, жигиттер окууларыңарга ийгилик каалаймын. Чоң рахмат. Назим абамдын туулган күнү, кайыр деген ырды ырдап бериңизчи, суранамын дейт. Репертуарда бар да. Гүл кайраттуу. Асанкалы Керембаевдин. Гүл кайыр. Азыр да бир кат бар экен, мен ошону окуп коеюн, Азаматсыңар, жигиттер, окууларыңарга ийгилик, күнүңөргө береке. Чыгармачылыгыңар арта берсин, чоң сахнадан көрөлү буюрса силерди. Сары Таладан эжеңер жездеңер, чоң рахмат калуу тилектер үчүн. Өнүгүп өскүлө. Чоң рахмат. Жакшы экен жылы сөз, Ооба. Кандай сонун? Телегөрүүчүлөрдөн келип олтурса, WhatsApp аркылуу экрандын алдында жазылган сандарды сактап алып, анан жаза бериңиздер. Бүгүн эми өзгөчө күн экен. Мынакей биздин Апермет менен Назим абабыздын туулган күнү. Назим аба жана ошондой эле Апермет өздүк майрам туулган күнүңөр кут болсун. Кудайым өмүрүңөргө ден соолугуңарга берекесин берсин. Эми Гүл кайыр деген жагымдуу чыгарманы мүмкүн болсо бир эмки конокко келгенде аткарып берели. Азыр эми бир жагымдуу чыгармалардан жаңырталы. Кайсы чыгармалардан? Жүрөк сыры деген жагымдуу чыгарма биздин Назим абабыздын урматына, туулган күнүнүн урматына, туулган күнүңүз кут болсун. Калыңыздар. Olup büyüdü sildik
Süymesem eğer men seni. Örgümü çok koy tengdeşi. Ömürgün süygün ergesi. Vakıtlı kaydan sizmekmin. Baykabay kalsam, baykabay kalsam, baykabay kalsam ben seni. Vakıtlı kaydan sizmekmin. Baykabay kalsam, baykabay kalsam, baykabay kalsam ben seni. Баракелді. Мықты атқару. Саламатсыздар ба? Құтман таң жігіттер, шығармашылық ийгилик болсын. Ортоңқы жігіт иним болот екен дейді. Ишіңе ийгилик, өнөрүң өркүндөй берсин, окуларга чоң-чоң жетишкендиктер. Жолуңар ачык болсун, көл таңы сиздерге дагы ийгилик деп жазышат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Бар болуңуздар. Жердештерим жазып башташкан турабы. Чырак жетебиз элине жалпыңыздарга салам. Кутман таң да берет. Жакшы. Мында 50 болгондон кийин эме жалпысы таанып билип эме баягы максатсыз адам болбойт сөзсүз түрдө. Бул окуу жайды бүткөндөн кийин канча жыл? 4 жыл окуйсуңарбы? 4 жыл окуйсуң. Анан бул жактан кийин дагы уланталы деген максаттар барбы? Жогорку билимди алалы деген ниет максатыбыз бар. Кудайым буйрса, азыр бул жерде биз 2-нчи курспуз. Дагы бир 2 жылдан кийин биз буйрса Күрүнкеев жана ошондой искусство Бишкекке барып окуу деген ниет максатыбыз бар. Үчөөңөр тең. Кудайым буйрса. Жакшы болот. Бирөөнү сүйүп калып эле турмуш жолун улап кетпесеңер. Музыка эми бир өзүнчө жашоо го эми антсек да чогулуп кетишибиз мүмкүн негизи. Жакшы болот. Максатыңар ишке ашсын. Саламатсыздарбы? Иманызаттын бир тууганы Тоң районунун Бөкөнбаев айылынын тургуну бир тууган бөлөң Ынтымак Бакен куттуктайт. Өркүнүңөр өсүп, чыгармачылык ийгилик көптөгөн ырларды ырдап жүрө бериңиздер. Үнүңөргө береке. Таныдык ба? Ооба, таныдык. Бөлөм болот айылдан. Ынтымак аты. Чоң рахмат айтканыңыз келсин. Ынтымак өз ойгонгону менен таң калар уктап аткан окшойт. Биздин эфирибизди жалаң Тоңдон келген бир туугандарыбыз болуп аткан окшойт, Иманизаттын жакындары. Же антпей эле Адилет чалган окшойт айылга. Эртең мен көл таңында болом көрүңүздөр деп. Адилетчи. Анан Иманизаттагы бир звонок кылган окшойт го деп койду. Бул жактан тынч эле келген Нуржигит экен, же азыр Чоң Тогузбайдан дагы жазышабы? Буйрса. Анда биз күтүп туралы, экран алдына жазылган сандар аркылуу WhatsApp'тан каттар келүүдө. Мындай дейт: саламатсыздарбы? Көл таңы берүүсү ишиңерге ийгилик каалайм. Балдардын өнөрүнө таазим, музыкалык окуу жайдын окутуучулар жааматына ыраазычылык билдирем. Кубанычбеков Нуржигит менин балам. Балам, мен сени менен сыймыктанам деп Гүлзат Касымова. Мына жазбадыбы? Апа кескимди. Жакшы, Аяш апаңар турбайбы? Саламатсыздарбы? Көл таңы сонун балдар экен, үнүңөргө береке, чыгармачылык ийгилик дейт. Гүлсара эжекебиз жазган. Ушул сонун балдардан да бир сонун уруксак эмне дейсиң? Анда эме кылалычы келиңиздер бир. Нуржигиттин аткарысына бир жагымдуу чыгармасы болсун, биздин Аяш апагыздын урматына бир. Солнай. Өзүнүн жагымдуу өр, бизде жакшы көргөн ырыбыз бар. Ошону аткарып берип турсун, Кайсылар? Санаттарын аткарып берейин. Апам үчүн аткарып берейин, келиңиздер. Апалар аман болсун. Тунчугамын түбү жок, саналарга батамын. Бийликтерге жетелей, ак батасы адамдын. Түбөлүп издеп жүргөн бейишим, таманыңда апанын. Азаматты эр кылган бата болуп турбайбы, жашоонугу дөөлөтүң ата болуп турбайбы.
берекең апаң болот турбайбы. Ташың менен урганды ашың менен тосуп ал. Турмуш деген татал жол жакшы чөйрө күтүп ал. Түбөлүктү жарыңды алып качпай сүйүп ал. Бешик көркө бөлөнгөн бөлөк болот турбайбы. Агасына иниси жөлөк болот турбайбы. Бир туугандар бир үйдө өзөк болот турбайбы. Чоңойгондо үй жайың бөлөк болот турбайбы. Карыганда неберең эрмек болот турбайбы. Баракелди. Нуржигит Кубанычбеков, Гүлжигит Сатыбековдун санатырын аткарып берди. Апасына ушундай бир мээрим сүйүү менен сонун аткарып бердиңиз. Жакшы. Эми кийинки каттарды мен уруксат берсеңер окуп турайын. Кандайсыңар Бекзат балам? Ишиңе ийгилик каалайбыз. Көл таңы бүгүн 12 апрель Жомбулак айылынын тургуну Исмат байкебиздин туулган күнү менен куттуктап жагымдуу бир чыгарма жаңыртып койгулачы. Байкебизге узун өмүр, чын денсаулык каалайбыз. Аллахым эки дүйнө бактысын берсин. Дагы бир жолу туулган күнүң менен деп Өмкө, Рыскүл балдарга дагы иштерине ийгилик каалайбыз дейт. Бул кишилер менин аяш апаларым болот, Жомбулактан болобуз да биз. Анан Исмат абабыздын дагы туулган күнү менен куттуктап бир чыгарма камдап туруңуздар, Саламатсыздарбы, азаматсыңар жигиттер, кеминден салам деп атпайбы? Мына чүйгө чейин кеттик. Бул жагы. Ассаламу алейкум, кеминдик бир туугандар. Саламатсыздарбы, балдарга ийгилик, азаматсыңар. Тоңдук бала менин иним болот экен, Тогузбайдын уулу кайным болот экен. Силерге бекем денсаулык, өркүнүңөр өсүп, булбулдай үнүңөр сайрап тура берсинчи дейт. Айтканыңыз келсин. Айтканыңыз келсин. Баракелди. Бул жигит менин кайным болот экен, бул жигит менин иним болот экен. Баарыбыз түпкө баш ийебиз. Түп деген аз шаар болуп кетти. Ошону айтсаң. Ишиңерге ийгилик, ыйман өркүнүң өссүн, байкең Бекзат дейт. Чоң рахмат. Нуржан жазды. Чоң рахмат. Таныдыкпы? Жакшы болот. Эми ушул туулган күн ээлеринин урматына каалоо тилектерди дагы сөзсүз ушул башкы иштердин баарын токтотуп, телефонун колуга алып, анан жазып атпайбы? Ошол көрүүчүлөрдүн урматына бир жагымдуу ыр болсун. Ысмат абабыздын да туулган күнү экен бүгүн. Туулган күнүңүз кут болсун. Эми биздин жалпы телекөрүүчүлөргө бир булактагы кездешүү деген бир жагымдуу чыгарма бар. Ошону аткарып өтөлү. Каалайсыңар. Сонун чыгарма, Аспан тулу, ай тулу, көл да тулу. Алмасыман көп ойло, менде болу. Сезип калдым айдыңгөр ак сүйүүңдү. Сен отурган булакта, сен отурган булакта, мен отурдум. Sen аны sensin beken, duydum beken. Mağabat gözün çektim için geçin. Varı ölmez bolup sarınalar. Kalarım karigin, kalarım kariginde kaldı begin.
Sen oturgan bulakta, sen oturgan bulakta men doldurdum. Sezip kaldım aynen asiyimdi. Sen oturgan bulakta, sen oturgan bulakta men doldurdum. Ay kökte oturdum. Ay barakeldi. Anan kеттиңер mi? Köpkө oturup. Ла кездешем бу. Жакшы. Мындай дейт, Гөл таңы саламатсыздарбы? Менин неберем Элхандын туулган күнү куттуктап койгулачы деп тайенеси таятасы Корумду айылынан Дарика Каныбек байкелерибиз, эжекелерибиз жазып олтурат. Кийинкиси ассаламу алейкум деп смайлик жазган экен Адилет Касымбеков агабыз. Андан соң Кутман таңгар менен Гөл таң программасы келген конок уулдарыбыздын келечектери кең болуп, таланттары өркүндөй берсин. Бүгүнкү космонавттар күнү менен жалпы элди ак суудан апаңар куттуктайт дейт апаке. Бейшакан апакебиз жазып атпайбы? Кутман таң ишиңерге ийгилик, жигиттер ден соолук берсин, өркөнү өссүн, жетөгүздүк жигитке ийгилик иним болот экен деп зындандан жазып атат. Зындандын келини го деп коем менимче, Ассаламу алейкум. Бүгүн кызым Айгеримдин туулган күнү. Жакшы бир ыр арнап берип койгулачы, каалоо тилектер менен деп Бөкөнбай айылынан жазып олтурат. Саламатсыздарбы? Гөл таңы жигиттер үнүңөргө береке, ден соолукта болгула, ишиңерге ийгилик. Ыйман Азаттын жеңеси тоңдон. Жеңелер көп да. Жеңелер көп негизи тоңдо. Бардык жеңелерге салам. Бардык жеңелериме салам. Жалпы көрүүчүлөр эми баарыңарга мынчалык кээде болуп, кээде болбой калчу эле, бирок силер менен бүгүн эфир өзгөчө. СМСтер соңуна дагы жетпей атат. Көрүүчүлөрүбүз байма-бай толтуруп атат ал жагындагы. Эми буюрса окуп жетишкенге мына чалып да атышат азыр. Жаза албайчы. Сиздер болсо эми жазып туруңуздар, биз колдон келишинче жетишип окуп турууга аракет жасайбыз. Эгерде алдыда жакшылыгыңыздар болгон болсо, мен тамада болуп, жигиттер ырчы болуп бир жакшылыгын өткөрүп берсе эмне дейсиңер? Көрүүчүлөрүн дагы. Кандай болот буйрса. Жалпы туулган күн ээлери, туулган күнүңөр кут болсун. Аман болгула, бар болгула. Эки дүйнө бактылуу болгула. Жүзүңөрдөн жылмай кетпесин, асмандар ачык болсун. Ойлогон ой максатыңыздарга жетиңиздер. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар эми. Айтканың келсин. Асанкалы Керимбаевдин Кусалак деген ырын аткарып бериңиздерчи. Атам суранып жатат дейт. Жанагы балдар кусалыкты аткарса деп атышат го дейм, Аман болушсун, келечектери кең, мыкты балдар экен. Айланайындар, талантыңарга тайзим, үнүңөргө береке деп Акбулактан жазып атат. Эми келиңиздер, ушул жерден каттарды токтотуп туралы дагы, мына убактыбыз болсо 8:49 болуп калды. Бир чыгарма аткарып берели. Ушунча болду эми жалпы көрүүчүлөрдүн урматына. Келиңиздер, эми бир жандуу чыгарма болсун, жалпы туулган күн ээлерине, жана ошондой биздин жакындарыбыздын урматына, жердештерибиздин урматына, жеңелердин, абалардын, апалардын урматына бир Аксубай Атабаевдин бир тоолор деген жагын аткарып өтөлү, каалаңыздар. Taraftar kuyulup gülür attı, ırlar attı, aşıralı tebilip çatar attı. Sen sürdüresin macerayı, ey macerayı, çaylarına getirme varacaktı. Getirme varacaktı. Senin bugün çağırsa kulağıma, ay kulağıma, olsa bile telefon kulağına. Yüz görüşme yaş yürük çayalabı, çayalabı.
жайлоодогу жан сүйгөн ынамына жайлоодогу жан сүйгөн ынамына Толор тойнуна ойнап өскен Жырмай десең Менен улап алсаң сенден кеткен Азыр эми сүймө күбө болчу Жашыңды жыттайын сылап Азаматсыңар, мыкты аткарып болду. Иманызаттын бир тууган энеси Ак Ниет салам айтып атат. Ошо жанагы ынтымак байкем бөлөмдүн баласы. Чоң рахмат. Жакшы. Саламат болсун. Азаматсыңар жигиттер өнөрүңөр өссүн дейт. Кайра мынтип атат. Лайк басып атат. Чоң рахмат. Жакшы. Эми мына саатыбыздагы, убактыбыздагы соңуна чыгып баратат жигиттер. Силер менен өткөргөн эфир дагы мындай 5 мүнөттөй дагы болбой калды окшойт менимче. Аябай кызыктуу, жакшы болду, жакшы отуруп бердиңер, мыктырлар болду дегенде. Эми силерге эркин микрофон берейин. Чоң рахмат, баягы айтат го, эми жакшы менен өткөргөн жарым саатың жамандын өтүп кеткен өмүрүндө депчи, ошо сиздердин утуз студияңыздарга келип ушундай чогуу туруп маек курганыбызга Алла таалама чексиз шүгүрлөр болсун. Жалпыңыздарга чоң рахмат. Айтканыңыздар келсин, туулган күн элер да бир туулган күнүңүздөр кут болсун. Сиздердин ушу элиңдин батасын алып эле биз да буюрса жүрө берели. Ошол чоң рахмат баарыңыздарга. Рахмат бизди ушинтип студияңыздарга чакырып, эман кылып атканыңыздарга. Дагы буюрса ушинтип чакырып туруңуздар. Кудайым буюрса келип турабыз. Ошо кыргыз элине амандык кылайм, токчулук болсун, барчылык болсун, ынтымактуу бололу баарыбыз. Ошо. Жакшы. Нуржигит. Келечек жаштардын колунда деп айтат эмеспи? Биздин да келечегибиз кем болсун. Ар дайым сиздердин ушундай телевидениеге келип туралык. Бизди чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Туулган күн элери, туулган күнүңүздөр кут болсун. Ар дайым бар болуңуздар. Ай баракелди. Нуржигитти сүйлөтүп эле отурчу бала экен да негизи өзүчө. Жүрөгү таза ушундай бир. Музыкалык окуу жайыңыздын буюрса презенти. Жакшы. Анан байкап койдум, мындай музыкалык слуху да күчтүү окшойт деп, Жакшы. Азаматсың, окууларга ийгилик каалайбыз. Бул жигиттер Ыбырай Туманов атындагы мамлекеттик музыкалык окуу жайынын 2-курсунун студенттери. Ошол эле учурда баян, ошол эле учурда аккордеон, ошол бөлүмдүн окуучулары, студенттери. Ийгилик болсун, эми көп максаттар бар экен алдыда. Бишкекке чейин барып, Күрөңкеев искусствого чейин барып окуйлу деп турат экенсиңер талпынып. Ошого канатыңар талбасын, максатыңар ишке аша берсин. Биз болсо ошого жалпы көрүүчүлөргө, көрөрмандарга силерди таанытып турган биз дагы бололу, Анан бир чалганда алып, макул аба алып барып берели деген Иманызатка ыраазычылык айтабыз. Жалпы көрүүчүлөр, мына ушинтип бүгүнкү программабызда соңуна чыгып барат. Бүгүн 12 апрель, космос күнү. Ата-бабалар жакшы белгилеп, ал күндү да майрамдап, деги ошол жака максат коюп, мен дагы космоско учкум келет, космонавт болом дешчи эле. Эми бүгүн дагы майрам, тирүүлүктүн өзү майрам деп атап өтсөк дагы жарашат. Эми окулбай калбасын, мен соңку каттарды окуп коеюн. Азаматсыңар деген кат келди. Бул жактан аудиолор абдан көп, тилекке каршы мен муну угуза албайм. Баарыңарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү күн абдан ийгиликтүү өтсүн. Күндүн соңунда өзүңүзгө өзүңүз сүйүнүп, ушул иштин баарын кылып салдымбы деп суроо берип коюңуз, жылмайып, ийгиликтүү болсун дегеним го.
Эми жаз жарыш болуп атат. Азыр бардык жерде тытынып иштеп жүрөбүз. Эң негизгиси иш илгери болсун деп уулуңуз Бекзат Калыбек уулу коштошот. Келе жаткан эс алуу күндөр дагы ийгиликтүү өтсүн. Ал эми аркы иш күндөрү дүйшөмбүнүн таңында сиздер менен амандашканча, саламдашканча жакшы турыңуздар. Көрүшкөнчө.